хандын жомокчу кулу орус жомогу илгери өткөн заманда деңиздин ары жагында бир мамлекеттин ханы жомокту аябай жактырчу экен өзгөчө кулунун айткан жомокторун абдан жактырчу экен бирок құлға анын бул адаты жакпайт күнүгө ханга жомок айта берип Ақыры айта тұрған жомок таппай калат Аяғында ханга бир оюн көрсөтүүнү ойлойт бир күнү дағы бір жомок айта баштайт урматтуу ханым биз экөөбүз жолго чыгып билбеген бір мамлекетке жол алып тұрбыз. хан тактысына кенен жайгашып отура калат кетип баратабыз кетип баратабыз кетип баратабыз деп жарым сааттай айтат хан ачуусу келіп, ай кетип баратабыз кетип баратабыз эле дейсиң эй ә жатат каякка баратып баратыптырбыз деп сурайт Ха, азыр ханым жол узун чыгып олтуруп чыгып олтуруп чыгып олтуруп аягында бир тоонун этегине келиптирбиз хан чыдабай кетип «Ха, жоқ мындан ертең ұлантасын жомогуңду кийинки күнү гече келген жерден жомогун улайт акыры бир тоонун чокусуна жетиптирбиз кайра ылдыйга түшүптүрбүз түшіп баратабыз түшүп баратабыз түшүп баратабыз деп түшіп баратабыз да айта берет кулу хан чыдай албай қуып жөнөйт үчүнчү күнү хан кайра кайра узун узун айта көрбө э сен жомоктун өзүн айткын и анан эмне болду анда кулу астыбыздан тозоктун сакчысы чыгыптыр анын көтөргөн бир куржунунда таштандылар экинчи куржунунда бал бар экен сизди бал коюлганга мени болсо таштанды коюлганга салышыптыр хан бул сөздү жактырып ха туура кылган сенин ордуң таштанды да меники болсо балдын арасында дейт жомокчу сөзүн улайт биз ал жерде көпкө туруп калган соң шайтан келиптир экөөбүздү тең ал жерден чыгарып бир бириңердин үстүңөрдү тазалагыла дейт кантип тазаланышыбыз керек экендигин тууралуу так көрсөтмө бериптир хан чыдабай кетип и кантип көрсөтмө бериптир деп сурайт менизд сиз мени жазалашыңыз керек екен. хан ачууланат бирок кулунун куулугуна дагы таң калат айт тозокко түшкүрдүкү десе бул жүз алтынды ал дагы кеткин мындан кийин сага жомок деген екен.